Байке. Сені мен көрген сайын, как будто тебя знаю. Жақындап. Здравствуйте. Это мой дом. Лежишь, живешь. Синий. Красивый. Брат. Орускачы эми, натяжной потолок деген түшүндүрүп коюп койбойсуңбу? А, все, все, все. Шла, ша, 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 шушку. Брат, вот кирпич, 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 четыре кирпич, высоко четыре кирпич, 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 железо, крыша, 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 вниз, вниз, крыша. Вот лежишь в крыше, вот белый бепа, белый бепа, большой свет, потом вах будет. Айнин ночной потолок дейсиңер. Да. Мени кийин ой бас киргиле. Саламатсыздарбы, эмне заказ кыласыздар? Так, греческий салат, суп байказан, бир порция манты, бир порция плов, анан эки шашлык. Эки куштук шашлык, аха. Ошондо дагы кишилер келеби, көп киши келеби? А, жок, мунун баарын өзүм жейм, бул диетада. А, байке, сиз эмне жейсиз? Мага чечевичный суп берип койчу, диетада элем. Чечевичный суп, канчаны? 20-ны. Бока, мен уларманчы эч ким турбайт да, достум. Мен бел ургандачы, достум, сен мындай чоңдор бар го, ошондо резко кулатчумун, достум, оң кол менен эле. Жана алакан менен шапалак чабышмай бар го бетке, достум, ошондон чемпион болчумун да. Каяктан баарын айтсакчы, сен мен бир ударыма турбайсың деп кой. Э, доке, эркекче айтып атам. Мындай сендей эле урганда монтип эле коем, доске. Урдуңбу, монтип эле коем, доске. Сен турбай каласың деп сарсаң болуп, сен кантип көтөрүп кетем кайра, доске. Макул, анда биринчи мен урайын. Давай, мен урайын биринчи. Мен урам. Жок, мен. Сен экинчи. Жок, мен. Хорошо, ушундай турамбы? Ох, доске, чала тийип калды. Эми сенби? Мен эми. Айттым го, доске, мен чыдайм деп. Опа, это штяву на разводе. Шеф, уруксатпы? Кел, кел. Мына, шеф, заявление жаздым, мен жумуштан кетем. Кетем? Эмне болуп кетти? Чарчадым. Сен чарчабай эле зарплатам аз болуп атат дебейсиңби? Канча сенин зарплатаң? 15 000. Так, 15 000. Бүгүндөн баштап зарплатаң 20 000 сом болот, бар, кетем дебей, иште, бар. Жок, 20 000 сом деди, о деньги лотереясынан деле утуп алса болот. Так, мен сени түшүндүм. Бүгүндөн баштап зарплатаң 30 000 сом болот. Ыраазысыңбы? 30 000 сомду деле о деньги лотереясынан утуп алса болот. 50 000 сомчу? 50 000 сомду утуп аласың ошо о деньги лотереясынан? Конечно, жума сайын утуп алганга возможность бар деген. Азыр о деньги дегенчи розыгрыш уюштуруп атпайбы, 20 000, 30 000, 50 000 приздер менен. Кантип катышат ага? Баягы эле билет алыш керек да, туурабы? Жок, жана товарларга, кызматтарга о деньги менен төлөйсүң, болду. Бар анда, ошо лотереяңа катышып, кайра жумушка келсең, албайм. А, баса, алар ноябрда еще 1 миллион сом ойнотушат. Койчу ай. Чын. Э, сен жаңы айтпайсыңбы? Бассана, мен деле катышам. Жүр, бас, бас, бас. Силерди ушу жакшы жасайт деп окугам, ошо тишин тазалап же жулдуруп салайын деп атпайбы. Келиңиз, келиңиз, жатыңыз. Жок, байке, акчам жок эле жатканга. Ие, акчам жок эле деп тиги төлөгөнгө кичине акчам жетпей атат. Анан мондай алтын тиш берип эле, байке, ошону аласыз. Бизде арзан эле. Негизи бизде баардык эле услугалар арзан. Коркпой эле коюңуз, жата бериңиз. А, бияк арзан элеби, э? А, байке, жасатам. Азыр эшикке чыгып келе коеюнчу, э. Эмнеге? Тиги могу алтын тишти биякта бир байкең болчу, азыр эмечи, байке, оорутпайбы? Э, токто! Ач дейм, э, ач деп атам, ач, ач. Эмне? Эмне болуп атасың, эмне болуп атасың? Эмне кылып атасың? Кулан жок, эмне эшикти ачпай атасың? Эмне кылып атасыңар, өзүңөр колдонор? Э, бул магазинби? Ооба. Сен биякта кимсиң? Сатуучу. Сатуучу? Сатуучу болсо киргизбейсиңби, мен биякта кийим алган келдим. Э, байке, жаңы коллекциялар келген болчу просто. Анан? А мен сатуучумун, биринчи өзүмө жакшы жаккан кийимдерди алып калам, андан кийин сатам да. А мен, сен кызыксың го, клиенттер үчүн алып келесиң ушул. Ошо хозяин жокто ошондой кылып эметем. Качча, мен өзүм көрүп. Коңузчу, тартып элеңизчи, байке. Эмнеге тартпайм? Азыр Эмнеге? баары көрүп, баары келишет азыр, мага сатчы, мага сатчы деп, могу кийим баары. Э, сен болбойт, тур, хозяин чакырчы, бар. Ким? Хозяин чакыр дейм. Бол, бат баттан. Ким? Салам алейкум. Алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшы. Жакшы. Эмне болуп кетти? Кечиресиз, могул жерде жаңы эле сатуучу жигит келген да, анан Ал эгизим, эгизим. Анан мынакта сатылабы, жаңы коллекциялардан көрөлү десек, жок, сатылбайт деп ушинтип атат да. Жок, эми сатылат. Сатылабы негизи? Жакшы экен да, жакшы кийимдер бар экен. Могул канча турат? Могул сатылабы? А, жок, бул сатылбайт, байке, бул сатылбайт. А могуларчы? Бул да сатылбайт, байке. Могуларчы? Жок, сатылбайт, анан ананыраак сатылат. Buy me Prada, Balenciaga. Силерде жакшы машиналар сатылат деп уктук го. Ооба, биздин компания Корея Трейд арзан, сапаттуу жана тез убакытта алып келип беребиз. А, жакшы. Мага как раз эки машина керек болот. Hyundai Sonata, анан 2018-жылкы Range Rover. Канча болуп калат? Эми, дос, Range Rover'ди 70ке, Сонатаны 10го, 18 күнүн ичинде алдыңа коюп берем. Ким экен бул? Бирөө машина сурап келиптир. Биздин машина качан алып бересиң, өке? Honda Sonatаны, досум. Honda Sonata эмес, Hyundai Sonata, канча айтам? Блин, о, Hyundai'сын унутуп калам, аны качан алып бересиң, э? Хондаңбы, Hyundai'ыңбы, заказ берип койдум. 18 000 долларга чекчейген алып келип берем, переживать этпе. Э, доске, менин ренжим эмне болду? Сага 100 000 долларга жакшы Range заказ берип койдум азыр бирөөдөн. Переживать этпе. Доке, кымбат эмеспи? Ошо чын эле кымбат эмеспи, ушке? Жок, вообще кымбат эмес, переживать этпе. Силерге арзан машина таап берип атпаймынбы? Берчи ключ. Каян алып алчу элем? Ассалам алейкум. Алейкум салам. Эмне, настроениең жок? Муну жеп ичиш керек болот. Аны жеп туруп эмне кыласың? Бузулуп кетет да, бузулуп кете элек. Жеп салыш керек болот. Алдын бузулуп кете электе, кел, мен алып коеюн. Канча сом ал? 600. Кел. Дагы эмне болду? Байке, муну да түгөтүш керек болуп атат. Алып кел, алдыңды эле алып коем. Анда могулар дагыбы? О, аларды эле алып коем. Дагы барбы? Могу полдун баарын терип чыккан, ушунун баарын берейинби? Алып кел баарын, баарын алам. Өзүңүз жейсизби, байке? Жок, өзүбүз жебейбиз. Биз деген Келечек Арел деген компания. Ушундай клубникаларды СНГге, Россияга экспорт кылабыз. Сен могу жактагы клубникалардын баарын терип берсең, мен экспорт кылып берем. Биз ар кандай түрдө, замороженный, сушеный түрдө полностью экспорт кылып беребиз. Байке, запеченныйчы? Тайын алайын кечинде. Гулять этип биз центрде. Айтпадым, көрдүңбү, доске? Аз сен тийдиң го, бирке арткачты, көрдүңбү? Аз болсо секирсиң, беттин жабасын, түшүндүңбү? Эми түшүндүңбү? Аз болсо давай бир жолу урушпай, я что астыңа бутуңа кирип кетсем, мен алып. Доске, үстүңө жатып калса, алып коем дебедиң белең сен? Экөөбүздүн үстү үстү жатса, кантип алам мен? Уруш, толпа, азгырат бизде кайда, досум, сага кана. Берилген жагдайда тайман. Эй, Эй! эмне болуп атасың? Э, эле төт, азу, азу. Мен тышта алжыгачың, эмне болуп атасың? Э, 13-үндө көк бөрү болот экен, ошого даярданып атам. 13-үндө көк бөрү постоянно болуп атпайбы? Эмне болгон көк бөрү? Э, жок, ал масштабный көк бөрү болот дейт. Америкадан, Өзбекстандан, Казакстандан, Новосибирск, Красноярск, толтура жактан келет экен, кыскасы. Ошолордун баары бири бири менен ойношот. А, сен ошону айтып атасыңбы? Э, ага деген нормально ат керек, нормальный форма керек, тебетей кийип нормально ойношуң керек. Жок, эми ошо биякта кичине фантазияны күйгүзүп, ощущенияны сезип, эмне деген баатырлар ойнойт, ошону. Э, биринчи сен отуруп алып көр да. Көрүп, анан кийин шашпай үйрөнүп, анан кийин келип көк бөрү дейсиң. Билетти каяктан алабыз? Билетти, информация керек болуп атабы? Описанияны карасаң, могу жакта описание. Көрдүңбү? Ушул жерден окуп алсаң болот, полностью билеттер боюнча информация. Рахмат. Кайратың таштоодой. 5 pointer 20,000 dirham last time البيع once 19 21,000 dirham last time 21,000 21 30 30 30 22 23 24 4 4 19 9 24 24 24 24 24 20 20 20 2000 dirham last time موديل 2019 البيع once 20 20 موديل 2018 white color 21 21 21 21. Сенчи, брат, жаңы машина алдым. Келип көрүп кетпейсиңби? Базар жок, доске. Досум, кандай экен, кандай экен, кандай экен? Э, мощный экен, э. Каяктан алдың? Э, билесиң го, э, красный салон, э, черный цвет, XSE, панорамный люк, короче, арзан алып койдум, доске. Кандай? А, жок, досум, машина жөнүндө эмес, могу кийимди каяктан алдың, кийимди? Кандай? Могу кийимдерди. Саждадан алдым. А, сажадан алдың. Машина жаккан жок. Базар жок экен, э. Панама мощный экен, машина жакшы. Могу кийимдер мощный экен, досум, э. Ошо саждадан. Каяктан? Акция болуптур жайкы кийимдерге, ошого алгам да. Скидкабы? Койчу. Э, айда, досум, мен да алып албаймынбы? Машина жаккан жок. Жок, машина жакты, досум, просто кийимдериң көбүрөөк жакты, досум. Барып анан шашпай сүйлөшөбүз. Көрүнүп бересиң, доске. Эми эмне эле болуп атасың, досум? Э, эчтеке болгон жокмун. Сата албайм дедим, сата албайм. Могу машиналарды сата алам. Мен биякта иштейм, мен могу машинаны сата албайм мага. Эми машина сатып иштегенде сатып берип койчу, бир эле машина. Машина сатыш дегенде могу машинам өтпөйт, айтып атпаймынбы, могу машиналарды. Можешь продать мне машину? А, да, конечно, твоя машина. Да. А, Ты завтра сможешь? До завтра. А вот кечке чейин, күн киргиче я продам, я тебе позвоню, наберу, деньги скину потом. Точно? Конечно, я приеду. Да. Эмне? Досум, кыз дегенде өлөсүң, э. Кандай кыз дегенде? Э, сразу сатып берем дейсиң го, кечинде акчасын салып берем дейсиң го. Досум, бир машинаны сурасам, сатып бере албайсың, досум. А? Анткени бул деген автомашина алып келип атат, сеникиндей стиральный машина алып келген жок, эй. Бияк деген флагман деген автосалон, любой машинаңды бат сатып берем, мону сата албайм мен. Эми сатып берип койчу, досум, жапжаңы болуп турат. Сатканга да желание жок, э.